сексен төрт жаш куракта дагы ата болуу мүмкүнчүлүгүн сактап калуу мүмкүн экенине ишенесизби биздин шартта учурда бул реалдуулуктан алыстай көрүнөт бирок кээ бир өзгөчө адамдар мунун өйдөсүнөн чыга алган жана ошолордун бирөөсү доктор джеффри учурда сексен төрт жаш куракта болгонуна карабай дене түзүлүшү жаш жигиттикиндей ар тараптан активдүү аялы менен дагы мамилеси сонун бирок дайым эле ушундай болгон эмес орто кулактан өткөндөн тарта эле анда баардык көйгөйлөр башталган ошо катары диабети болгон ошо катары эркектик мүмкүнчүлүгүн жоготкон жана дагы картаюу процесси башталган бир күнү эле ал катуу чечим чыгарып мунун баарын жеңүүнү чечет дагы аракет кыла баштайт жана азыркы абалына жетишет мен сиздерге анын жашоосунда ден соолук үчүн аткара турган маанилүү төрт беш сунушун айтып өтмөкчүмүн сиздер дагы кайсы куракта болсоңуздар дагы ушул принциптерди колдонуу менен жашооңуздарга ден соолугуңуздарга зор пайда келтире аласыздар анын биринчи сунушу бул физикалык жактан активдүү болуу же болбосо дене тарбия көнүгүүлөрүн машыгууларды аткарып туруу бир жумада эң кеми төрт же болбосо беш жолу бир күн көкүрөк булчуңдарына бир күн бут булчуңдарына бир күн колго бир күн бел булчуңдарына ошолорду иштете турган көнүгүүлөрдү жасаш керек болот эң кеми төрт көнүгүү ар бир көнүгүүнү беш алты жолудан болбосо сегиз жолуга чейин аткарууну сунуштайт а мен сиздерге болсо эң кеми үч жолу аткарып коюуну сунуштамакмын анан ә, доктор джеффринин экинчи сунушу оозго алып ашказанга түшкөн азыктын бары ден соолукка пайдалуу экенине ынанышыңыз керек албетте учурда биз жеп жүргөн тамактарыбыз пайдалы экенине эч кандай кепилдик жок анын үстүнө зыяндуу жактары дагы толтура болушу мүмкүн ар бир эле тамакта бир аз пайдалуу жагы болот дагы зыяндуу жактары дагы болот айта кетсем биздин идиштерибиз дагы өтө чоң сөзсүз түрдө ашказанды толтуруп коюш керек болот анан дагы калория дагы бийик ушул нерселерге көңүл буруп коюшуңуздар керек үйгө аптека ачып коюңуздар деп бекеринен айткан жокмун ал жерге ден соолукка пайда келтире турган баардык азыктарды жыйнайсыздар жана аздан болсо дагы ошолорду колдонуп турушуңуздар керек болот анан доктор джеффри башында ушундай баштаган биринчи көнүгүүлөрдү жасайт барып машыгат анан дагы тамагына карап мүнөздөп тамактанат ошондой болсо дагы эч нерсе өзгөрбөгөн сыяктуу болот карап көрсө анын гормоналдык фонунда өзгөрүү болуп тестостерону эркекти эркек кылган гормону азайып кеткен болот жана ушул гармонду искусственный ала баштайт дагы анан ушул гармонду көбөйтө турган азыктарды дагы көбүрөөк колдоно баштайт ошондо гана жакшы натыйжалар пайда болот жана азыркы деңгээлге жетет сизге тестостеронду искусственный түрдө алууну сунуштабайм андан көрө аны табигый азыктардан издесеңиз жакшы болот мисалы ашкабактын данеги ушул нерсенин булагы катары белгилүү андыктан ушуну дагы сатылчу жерлерден таап күнүнө беш алты дандан болсо дагы чагып жеп турсаңыз жакшы болот жана дагы джефри доктор джеффри май менен углеводго караганда биолокту көбүрөөк колдонууну сунуштайт а мен сизге дарыгер катары сунушум муну ашырып жибериштин кереги жок бирок белокту бир аз көбөйтсөңүз өтө жакшы болот белок менен майды көбөйтүп туруп бир аздан болсо дагы углеводду кескин түрдө азайтсаңыз ден соолук үчүн өтө чоң плюс кылган болосуз анан дагы доктор джеффридин сунушунан сырткары дагы өзүм дагы бир эки сунушту айтып койгум келди биринчиси болсо гормоналдык анализдерди бир эки жылда бир тапшырып туруу мисалы тестостерон тапшырып қойсаңыз болады бұл арқылы сізде кандайдыр бір өзгөрүү болбой элеби эркек бойдон эле жүрөсүзбү эми жоготтуңуз дегенди билдирбейт болгону бир аз азайдыбы же жакшы элеби ошону билип коюш үчүн анан дагы ттг т четыре деген гармондорду дагы текшерип койсоңуз максатка ылайыктуу болот эгерде салмагыңыз нормадан ашыкча болсо ашыкчалык кылбайт бир нерсени түшүнүп коюшуңуздар керек сиздер анализ тапшыруу аркылуу ден соолукка эч качан эч кандай зыян келтирбейсиздер болгону капчыгыңыздарга гана бир аз күч келет бирок ден соолук үчүн текшертип туруу бул жакшы нерсе айрыкча кырк жаштан өткөндөн кийин анан дагы кырк жаштан өткөндөн кийин алдыда айтыла турган бир үч төрт дарыгерге бир жылда бир болбосо алты айда бир көрүнүп турсаңыз дагы өтө жакшы болот аялдар үчүн сунуштай турган гинеколог албетте анан эркектер үчүн сунуштай турган дарыгер уролог ушул дарыгерлерге көрүнүп туруш керек анан дагы гастроэнтологго баардык эле адамдар бир жолудон көрүнүп турса өтө жакшы болот анткени тамак сиңирүү органдарында көйгөй жок болсо адам дээрлик оорубайт ошондуктан ушул жакта пайда болгон көйгөйлөрдү құй өз учурунда чоңойтпой убагында жоготуп турса өтө жакшы болот анан дагы албетте кардиологго дагы көрүнүп туруш керек кардиолог сизге эң жакшы кеңешти берет жана жүрөгүңүздүн бекем болушу бул сиздин узак өмүр сүрүүңүздүн кепилдиги экендигине ишенишиңиз керек андыктан өйдөдө айтылган доктор джеффринин дагы мен айткан сунуштарды дагы аткарганы аракет кылыңыздар эч кур дегенде ата энелериңизге өзүңүздүн үйдөгү чоң адамдарга ушул сунуштарды берип аткарылышын дагы көзөмөлдөп турсаңыз өтө жакшы болот